Ишеналы Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетинин медиа борбору тарабынан даярдалган жаңылыктар менен мен Арашан Зайырбеков тааныштырам. Саламатсыздарбы? Алгач берүүдөн кыскача. Кыргыз мамлекеттик университетинин ректору Айгуль Амдраева Ярославль мамлекеттик педагогикалык университетинин ректору Михаил Груздев менен жолугушту. Кыргыз мамлекеттик университетине Тамбов мамлекеттик университетинин өкүлдөрү келди. Ишеналы Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетинде Максим Аммосов атындагы Түндүк Чыгыш федералдык университетинин студенттери билим алууда. Кыргыз мамлекеттик университетинде жапон тили боюнча республикалык чечимдик өнөр сынагы өттү. Кыргыз мамлекеттик университетинин ректору Айгуль Амдраева Константин Ушинский атындагы Ярославль мамлекеттик педагогикалык университетинин ректору Михаил Груздев менен жолугушту. Жолугушуунун жүрүшүндө эки университеттин ортосунда кызматташтык, келечекте илимий техникалык маалымат алмашуу, эл аралык изилдөө иштерине катышуу үчүн биргелешкен топторду түзүү, студенттердин мобилдүүлүгү, жалпы окутуучулар курамынын эки өлкө ортосундагы тажрыйба алмашуусу тууралуу маселелер талкууланды. Бул жолугушуу эл аралык кызматташтыкты өнүктүрүү жана билим берүү тармагындагы байланыштарды чыңдоого шарт түзөт. Мы договорились об академических обменах студентов, и мы будем ждать студентов университета Арабаева уже в апреле-мае этого года. Надеюсь, что в сентябре наши студенты приедут к вам. Мы договорились о совместных лекциях дистанционных наших профессоров для студентов университета Арабаева и наоборот. И мы сегодня договорились о том, что в апреле этого года в университете Арабаева пройдет международная молодежная акция «Наши семейные книги памяти», где молодые люди и в Киргизии, и в России будут рассказывать друг другу о своих прадедушках, прабабушках, которые принимали участие в Великой Отечественной войне. Вы знаете, у нас есть доверие, это самое главное. У нас есть доверие, у нас есть взаимопонимание, мы интересны друг для друга, и мы знаем, какой будет следующий шаг. Будем ждать в Ярославле с ответным визитом делегации университета, и мы, еще раз повторяю, очень заинтересованы в этом контакте. Ярославский педагогический – это один из старейших педагогических университетов России. Он носит имя великого Ушинского, основоположника современной педагогики, поэтому нам есть о чем говорить. Подписание нашего меморандума между нашими университетами состоялось 20 декабря 2023 года. С этих пор у нас идет тесное сотрудничество. Неоднократно мы участвовали в акции Победы, в тотальном диктанте, у нас есть совместные лектории, которые проводятся между нашими университетами, а именно с факультетом русской филологии. Мы очень рады плодотворному нашему сотрудничеству и надеемся, что оно будет иметь дальнейшее продолжение. Кыргыз мамлекеттик университетине Гавриил Державин атындагы Тамбов мамлекеттик университетинин өкүлдөрү келди. Жолугушуунун жүрүшүндө эки окуу жайдын ортосундагы кызматташууну кеңейтүү, академиялык алмашуу программаларын өнүктүрүү жана биргелешкен илимий долбоорлорду ишке ашыруунун маселелери талкууланды. Иш-чаранын жүрүшүндө тарыхый билимдин коомдук аң сезимди калыптандыруудагы таасири, өнүгүү өзгөчөлүктөрү бар балдар менен иштөөдө ата-энелердин ролу, тарыхый фактылар, архивдик материалдар жана ошол мезгилдеги саясий кырдаал тууралуу кызыктуу баяндамалар, ошондой эле эффективдүү колдоо көрсөтүү технологиялары тууралуу кеңири маалымат берилди. Катышуучулар практикалык мисалдар менен таанышып, тажрыйба алмашууга мүмкүнчүлүк алышты. Мы были бы очень заинтересованы в том, чтобы у нас получилось научное сотрудничество каким-то образом запустить. Может быть, началось бы все с совместных публикаций, может быть, конференций. И дальше пошло бы в сторону защиты диссертаций и, возможно, каких-то грантов. Также очень интересно было бы для нашего университета, это, безусловно, совместные образовательные программы, программы двойных дипломов и так далее. Поэтому много есть что обсудить. Наш университет предлагает возможности академического обмена, стажировок, практик на базе нашего университета в городе Тамбове. В августе текущего года мы готовы принять несколько преподавателей русского языка как иностранного в школе русского языка для педагогов и преподавателей русского языка из зарубежных стран, которая пройдет на базе нашего университета и будет сопровождаться лингвокультурологической практикой. Мы надеемся, что наши студенты также заинтересуются стажировками и практиками на базе университета Арабаева. И сегодня мы обсудим конкретные мероприятия,
Давайте обсудим нашу дорожную карту мероприятий. Ишеналы Арабаев атындағы Кыргыз мамлекеттик университетинде Максим Аммосов атындағы Түндүк Чыгыш федералдык университетинин орус филологиясы факультетинин студенттери Алена Алексеева жана Валерия Куприянова билим алууда. Бул академиялык мобилдүүлүк программасынын алкагында жүргүзүлүп, студенттер билим алуу менен катар кесиптик тажрыйба топтоодо. Академиялык мобилдүүлүк программасы эки университеттин ортосундагы кызматташтыкты бекемдөөгө жана студенттердин дүйнөлүк билим берүү мүмкүнчүлүктөрүн кеңейтүүгө багытталган. Мы приехали из Якутии, представляем наш Северо-Восточный федеральный университет имени Максима Кировича Аммосова. Мы из филологического факультета. У нас методика преподавания русского языка и литературы. Нас встретили очень гостеприимно. Очень рада, что есть такая возможность обмениваться опытом, вот так изучать культуру другой страны, другого народа. Также, получается, у нас профиль одинаковый, но при этом все равно разнятся в разных странах, поэтому это очень интересно и классно. Кыргыз мамлекеттик университетинин жапон тили боюнча республикалык чечендик өнөр сынагы өттү. Сынактын жүрүшүндө катышуучулар жапон тилинде баяндама жасап, өз ойлорун билдирди. Ошондой эле тил билүү деңгээлинен сырткары логикалык ой жүгүртүүсүндө чечендик чеберчилигин да көрсөтүштү. Бул конкурстун максаты маданияттар аралык диалогду өнүктүрүү, таланттуу жаштарды колдоо жана Кыргызстанда жапон тилин жайылтуу, алардын коом алдында сүйлөө чеберчилигин жана тил билүү деңгээлин көрсөтүүгө мүмкүнчүлүк түзүү. В этом году я участвовала на конкурсе ораторского искусства на японском языке и заняла первое место. Изначально я вообще не думала, что займу призовое место. Была даже согласна занять 6-е либо 5-е место, но никак не думала, что первое будет у меня. Я участвовала в Эйхошике, это получается младшая группа, уровень N5, N4. Я изначально особо не надеялась на призовое место, просто готовилась, выступлю и все пройдет, избавлюсь от этого груза. Очень волновалась, когда только вышла на сцену, но потом посмотрела на остальных ребят, которые пришли поддержать меня, и потом стало легче. Я решила принимать участие в Ронтайкае, потому что в прошлом году летом Йоуко-сенсей, у нас была японка, преподаватель, она сказала: поучаствуй, попробуй, у тебя есть талант. Я такая: хорошо, и поучаствовала. Кыргыз мамлекеттик университетинин стартап борборунун ишмердүүлүгү активдүү өнүгүүдө. Борбор студенттик демилгелерди колдоп, ишкердик ой жүгүртүүнү жана заманбап технологияларды өнүктүрүүгө багытталган. Алдыңкы долбоорлордун бири жасалма интеллектте негизделген Till-Bridge платформасы. Ал Кытай тили мугалимдери жетишсиз болгон аймактар үчүн иштелип чыгып, Ай мугалим интерактивдүү тапшырмалар жана автоматтык текшерүү мүмкүнчүлүктөрүн сунуштайт. Стартап борбору хакатондорго активдүү катышып, өзүнүн потенциалын көрсөтүп, студенттерди теория менен катар практикага багыттап, заманбап адистерди даярдоого шарт түзүүдө. Сегодня стартап-центр университета работает над написанием проектов и заполнением международных заявок. Участие в международных хакатонах дает нам, стартап-центру, особенное преимущество над другими университетами, так как это дает огромный опыт студентам. Для того, чтобы мы могли быть конкурентоспособными среди других университетов, самое главное для студентов – это поддержка стартап-центра. Потому что в этом возрасте студенты должны уметь правильно работать над бизнес-проектами, над проектами, которые будут устойчивы с другими проектами. И самое главное для нас сегодня – это построить правильные методы применения наших знаний, нашего опыта. И на данный момент у нас уже в университете есть активных 8 проектов, которые участвовали на нескольких хакатонах. И я хочу отметить, что эти проекты являются самыми лучшими среди других проектов в университете. И мы надеемся, что эти проекты будут также в дальнейшем участвовать на других хакатонах. Ишеналы Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетинин медиа борбору тарабынан даярдалган негизги жаңылыктар менен тааныштыңыздар. Саламатта калыңыздар.